Ассалому алейкум, Кыргызстан, алга! Адалаштын кадырман мекендештери, кандайсыздар? Мынакей, ушул эттер, ушундай эттер, бул биздин магазинибизде. И ушундай эле эттер продажага дагы, доставкага дагы бар. Азыркы көрүп тургандар, булар мал эти, булар жылкы эти, булар, как обычно, номер один чучуктар, набор, козунун сан эти, мал эттери. Биякта вырезка, стейктер. Ким наличие берсе, суповой набор подарок, билесиздер. Туугандар, силерден дагы бир өтүнүп кете турган нерсе: заказдарды только менин өзүмдүн номериме же рабочий номерге гана түшкөн заказдарды беребиз. Курьериңерден алганбыз, курьериңерге заказ бердик деген заказдарды кабыл алынбайт. Ошон үчүн прямой заказ бериңиздер. И еще дагы бир суранып кетүүчү нерсе: сиздерге заказдар барганда чуркап түшүп эле ала коюңуздар, телефондорду без звука койбоңуздар. Особенно браттар, достор, үйгө барганда телефон секин без звук кылып туруп, төшөктүн түбүнө коюп коюп, анан кийин бир карап, бир карабастан, ошо телефон иштеген, постоянно звугунда турган телефон номерлерди бериңиздер. И биз дагы барып чалабыз, сразу заказыңарды беребиз, кетебиз. Ар бир заказга где-то биз 3-4 мүнөт бөлөбүз передачагачы. Ошол нерсе болбой атат, 15 мүнөт, 20 мүнөттүк убакыт кетип, башкаларга жетпей калып атабыз. Ошондуктан силерден суранып кетерибиз. Ассалому алейкум, Кыргызстан, алга! Адалаштын кадырман мекендештери, кандайсыздар? Мынакей, ушул эттер, ушундай эттер, бул биздин магазинибизде. И ушундай эле эттер продажага дагы, доставкага дагы бар. Азыркы көрүп тургандар, булар мал эти, булар жылкы эти, булар, как обычно, номер один чучуктар, набор, козунун сан эти, мал эттери. Биякта вырезка, стейктер. Ким наличие.